Салам, достор, кандайсыздар? Дагы бир жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка акча салып иштейт экенбиз. Акча салыш үчүн мынакей бул жерди басып, анан бул жерден адрес алып, кайсы випти алгыңыздар келсе, ошого жараша акча салып аласыздар. Акча салгандан кийин сиздерге вип тарифи ачылат. Биз сатып алган тариф 12 долларлык тариф экен, күнүнө 2 доллар иштейт экенбиз. Азыр ушул жерге, мына, task деген жерге кирип, задание аткарабыз. Азыр бул жерди басабыз. Мынакей, биринчи задание аткарылды. Эми муну көрөлү. Мына, достор, 12 доллар салып алганыбыздан кийин биз 12 долларлык випти алдык, 2 доллар иштедик. Эми withdraw ты басып, азыр ушул 2 долларды чыгарып алсак болот. Минимальный акча чыгаруу 2 доллар экен. Азыр бул жерден адрес алабыз. Мына, бул жерге 2 доллар деп жаздык. Бул жерге Bybit биржасынан адрес алып келип койдук. Бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, акча успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге вип тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Мисалы үчүн, биз сатып алган тариф 12 долларлык тариф, күнүнө 2 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 60 долларлык, күнүнө 10 доллар иштейбиз. Андан кийинки тариф 180 долларлык, күнүнө 30 доллар иштейбиз. Андан кийинки тариф 360 доллар, күнүнө 60 доллар иштейбиз. Андан кийинки тариф 600 доллар, күнүнө 100 доллар иштейбиз. Калган тарифтер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. Вип 12ге чейин бар. Биз ушунун ичинен вип 1 тарифти сатып алдык. Мынакей, биз үчүн ачык. 12 доллар салып, 2 доллар иштейт экенбиз күнүнө. Ушул тарифти сатып алып, мына, task деген жерге кирип, задание аткарып, анан 2 долларды чыгарууга койгонбуз. Азыр видеонун жүрүшүндө акча түшкөнүн көрсөтөм. Анан дагы кошумча иштейм десеңиздер, албетте, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшөт. Биринчи линиядан 10%, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошо, достор, азыр көрсөк болот. Мынакей, 14төн 55 мүнөт өткөндө 2 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 2 доллар келип түштү 2024-жылы 05-ай 7си, 14төн 55 мүнөт өткөндө. Бул жактан да 55 өткөндө чыгарганбыз. 55 өткөндө биздин баланска келип түштү. Ушул сайттан автоматически чыгат экен, достор, акча. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Анан бул жерден артыңыздарда адамдар 12 доллар акча салса, ушул карусельди айлантсаңыздар, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү бонус катары түшөт. Бул сайт вип тарифтерин карап чыгып, анан иштесеңиздер болот. Бул сайтка акча салмайынча иштей албайбыз, акча салып иштейбиз, достор. Ошондуктан риск бар. Сайттын канча иштешин мен билбейм, канчага чейин иштешин. Риск кылам десеңиздер, иштеңиздер. Эгерде рискке даяр эмес болсоңуздар, иштебей эле коюңуздар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Мен сиздерге риск бар экенин эскертип атам. Ошондуктан рискке даярлар иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.